ошол талаанын кайсыл жагында кайсы команда болот жана ушундай бир өз эми азыр ушул жерден пайдаланып көрсек болот. Эми бүгүнкү беттештеги Агаповдун тепкен тобу жана Ишкырык жаңырда. Ушул Талас командасын же болбосо Азия командасынын ушул коргоочулары жакшы ойногон, бирок экинчи толкун менен чабуул бар. Киргизип берилген топ ушул жерден сокку жасап коебуз. Сокку дагы ишке ашкан, бирок байкаганыңыздардай ийгиликтүү эмес. Славиша Богдановичке чейин топ келип жетти. Богданович өзүнүн ушул жакын өнөктөшү менен ойногон. Кайрадан эми ортоңку бөлүккө жакшы чыгарып берүү, жазгыруу бар. Бул жерде чабуул өнүгүп кетиши мүмкүн. Сокку түз эле соккуну жолдоду, бирок көргөнүңүздөрдөй эле ийгиликтүү болгон эмес. Азыр Азия Таластын ушул пас алмашуулары ийгиликтүү болууда. Аны дагы баса белгилөөчүбүз керек. Мыкты Таризде ушул карама каршы багытка которулган топ, киргизип берүү бар. Ушул жерден сокку жасаш керек жана гол. Азия Талас эсепти ачты. Азия Талас мынакей өзүңүздөр көргөндөй 77 номердеги атаандаш команданын дарбазасына өтө бир кооз голдордун сөзсүз түрдө кайталоо керек. Байкасак болот, ушул жерден түз эле чыгарып берилген топ аны токтотпостон туруп кубаттуу Таризде алыскы бурчка мыктап койгондугун көрдүк. Өтө мыкты комбинациялык жүрүш болду. Жыйынтыгында мына ошентип Азия Талас алдыда. Азамат азыр бул жерде ушул команданын негизги чабуулчусу катары ким биринчи? Кайрадан эле Азия Талас командасы жакшы кирип баруу. Алексей өткөрүп берет Атай Жумашевка. Атай Жумашев мыкты жазгыруу, чыгарып берилген топ бар. Дарбазага сокку дагы бар. Дарбаза мамысы бул ирет эме Токтогул командасын сактап кетти десек. Нурланбек Сарыкбаев сокку жолдоду. Бизге буга чейинки ушул учурду көрсөтүшүүдө. Жумашев өтө бир идеалдуу Таризде болду. Азыр болсо карама каршы багытка Токтогул чабуулун улантат. Кайрадан эле ушул канаттар аркылуу сол канаттан түз сокку жолдоп койсо болот. Сокку бар жана дарбаза алкагына жакшы. Егемен Карабасов Күркелия менен ойнойт. Күркелия түз көтөрүп берилген топ. Бул жерде Майкл Гопей топ үчүн күрөшүн кайрадан эле улантты. Азия Талас топко эйлик кылып жүрүшүн көрүүчүлөр мына ушул талаага чыгышы дагы мүмкүн. Ал ортодо сары айып кагазы, демек Бөкөлөевгө берилет. Такыр кереги жок. Султан Бөкөлөев мына ошентип экинчи бөлүк башталбай жатып өзүнүн алгачкы беттештеги экинчи эми өзүнүн алгачкы сары айып кагаз менен сыйланып отурат. Азыр кайталоодон дагы бир карап алалы. Демек эки спортчунун ортосун пасын байкаганыңыздардай Егемен Карабасов ийгиликтүү токтото алган эмес. Кезектеги сары айып кагазы топто азыр Жулио Сезар менен мына сага гол, мына сага эсеп теңдөө. Токтогул мына ошентип эми эсепти 1-1ге чейин жеткирип отурат. Ушул Жулио Сезар менен Султан Бөкөлөевдин болду. Ушул эки спортчу жок. Бул жерде Бөкөлөев түз эле сокку жолдогон, демек. Бөкөлөевден сокку болду. Андан ушул жандуу дубалга тийип кайткан топко Егемен Карабасов биринчилерден. Токтогулдун оюнчусу атаандаштын үстүнө чыгып алганын көргөнбүз. Эми чабуул Азия тарапта. Азия жакшы өткөрүп берүү, чыгарып берилген топ жана гол. Чыгарып берилген топтун акыры мына ошентип экинчи голдун сүрөтүн жеңиштик сериясын үзгүлтүккө учуратчудай эмес. Караңыздарчы. Ушул жерден чыгарып берилген топ жана Агапов өзү жалгыз бул алкакта калып калган. Анын жолун демек ушул 6 номердеги Жулио Сезар
Бул айдын жүрүшүндө азырынча эч кандай ийгиликтүү ошол жеңиштери менен өз күйөрмандарын кубанта элек. Азыр өтө копол оюн ушул Азия оюнчусу тараптан болду. Жаңы гана талаага чыккан Мирбек Ахматалиев азыр жерде жаткандыгын көрдүк. Ээси аталып отурат. Кайталоодон көрсөк, топко жеткен эмес, жөн гана ушул Мирбек Ахматалиевди түртүп береби? Жок, эч кандай чабуулга мүмкүнчүлүк берген жок. Жыйынтыгында Азия командасы Токтогулдун үстүнөн